Кандайсыңар, алтындарым, балдарым? Биз жакшы жатабыз. Айылдан базарлык салып атам. Нургүл жеңеңер атайын нан жапты, боорсок, каттама бышырды. Жумакай атаңар бал салды. Шекер жебегиле деп айтып атат. Гүлдөөсүн келиниң карагат, малинадан варенье, картошка, сабиз, сарымсак, каймак, сары май, чөбөгө, иши кылып болгон таза тамактарды салды. Мен өзүм тоок аңдып, жумуртка топтодум. Жанагы глобус деген немеңерден албагыла, тамакты мүнөздөп жегиле, өзүңөргө сак болгула, алтындарым, деп апаңар.